Урматтуу биздин Кара Суу районуна караштуу Папан айыл өкмөтүнүн калайык калкына кайрылуу жасагалы турабыз. Биз ушул мына күмбөздүн ошо баягы хоолар бурулган жерден бери карай ушундай кылып туруп мусорларды терип келдик. Урматтуу жашоочулар, урматтуу такси айдоочулар, ошол Ош Папанга каттаган жүргүнчүлөр, ушул мусорду, мындай жаман нерселерди таштабасаңыздар, сиздерден сурайбыз, кайрылуу жасайбыз. Ар апта ушинтип эле күндө жолдо жүрүп эле неме кылып туруп, ушундай кылып туруп мусор терип жүрсөк, бизге дагы жакшы эмес экен. Дагы жөнөтпөй сигнал берип өтөсүңөр, а деп болбой турган иш Бул бир болуп атат. жердеги эле мусор бул. О, бир эле жердин мусору бул. Дагы беш машина. Кошумчалап айтып койгула. Перевалга чейинки эле неме мусор. Нар жагында армияга жагында да үч армияга квартира. чейинки балдар, баягы армиядагы альтернатив группадагы балдар терип жүрөт. Эй, Папан айыл өкмөтү эмне, жылда күндө мусор терип жүрө береби? Ошон үчүн ойлонуп, жакшы иш кылып туруп, мындан кийин таштабагыла. Жолду таза кармасак. Жолду таза кармасак, эл үчүн, өзүбүз үчүн, мамлекетибиз үчүн абийир эле болот, кудай кааласа. Тазалык жакшы. Тазалык баарыбызга болсо, керек. баардык нерсе болот. Ооба, тазалык менен жашайбыз. Баягы Исхак Раззаков айткандай, сен таза болсоң, мен таза болсом, коом да таза болот дегендей, мына мусор жок болсо, баардыгы сактайлык. таза болот. Тазалык сактоо үчүн Тазалык- баарыбыз кам күрөш камылга көрүшүбүз керек. Баарыбыз күрөшүшүбүз керек. Ошон үчүн жарыя, жарыя, дагы бир жолу жарыя Папан элине. Мусор таштабаңыздар.